Қарысы бардың ұрысы бар. Ұзақ жыл берге түтін болатып, дөліпті қарлыққа жеткен түгейлер. Уникалды операция. Туваса шал орысы менен төрілген балаға екінші өмір тартулаған дәрігерлер. Бишкек жана Ош шаарларында 51-ден депутат болады. Жергілікті кеңештерде депутаттардың саны бекітілді. Ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныштырып, эфирде күнжүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы. Президент Садыр Жапаров карылардын эл аралык күнү менен кыргызстандыктарды куттуктады. Өлкө башчы кылымдарды караткан кыргыз элинде улууларды урматтоо эзелтеден эле калыптанып, кан жаны менен бүгүнкүгө чейин жеткенин белгиледи. Карынын кебин капка сал, карынын сөзү жамак, жамагы жашоого сабак, карынын сөзү кеп болот, калайыкка эп болот. Аксакалдуу карыя, акылы терең дарыя деген макалдарыбыз буга таасын күбө. Негизги максатыбыз улуу муундун өкүлдөрү коопсуз коомдо кадыр барктуу өмүр сүрүүсүн, мамлекеттин өнүгүүсүнө толук кандуу катышуусун камсыз кылуу. Анын негизинде Кыргызстанда карыларыбыздын турмуш шарттарын жакшыртуу саясатын жүргүзүү боюнча активдүү иш-чаралар күч алууда, деди ал. Президент 1 октябрдан тарта өлкөдөгү эң аз пенсияны 6900 сомго жеткирүү тапшырмасын койгонун эске салды. 1 октябрдан тарта пенсиянын камсыздандыруу бөлүгү 18%га жогорулап, эң аз дегенде 1000 сомдон кем эмес суммага көбөйүп, минималдуу пенсия 6900 сомду түзөт, деди Жапаров. Өлкө башчы өлкө карияларына чың ден соолук, узак өмүр, бакубат турмуш каалады. Дөөлөттүү карылык. Бүгүн түтүн булатып чогуу жашагандарына 50-60 жыл толгон өмүрдүн ачуусуна да таттуусунда да бирге өткөрүп, карылыктын доорун бирге сүрүп келе жаткан жети дубандан келген түгөйлөр алтын тоюн белгилешти. Эл аралык карылар күнүнүн урматына Бишкектеги бакыт өргөөсү мындай саамалыкты жыл сайын уюштурууну салтка айлантып келишет. Түгөйлөр биримдикте ажырабай узак жашоосунун сырлары менен бөлүшүп, жаштарга өз кеңештерин да айта кетишти. Бактылуу карылыктын доорун сүрүп жаткан ата апалар менен кесиптешим Айтурган Жапаркулова баарлашып келген. Төрөлгөндүн баары эле адам баласынын улуу көчүн улап, жогорку даражада өмүр сүрүп, жарыкчылыкта татыктуу жашап өтүү колунан келе бербейт. Бирок бул өмүрдүн ысык суугуна чыдап, маңыздуу жана пайдалуу өмүр кечип, дөөлөттүү карылыкка кадам таштагандар да бар. Алардын бири түтүн булатып, өмүрдүн ачуусунда, таттуусунда чогуу өткөрүп, учурда уул кызды чоңойтуп, алардын жакшылыгына күбө болуп олтурган Биримкуловдор үй бүлөсү. 76 жаштагы Улан Биримкулов өз кесибинде техника илимдеринин доктору, профессор наамына чейин татыган. Ал ийгиликтеринин аркасында дем берген жубайы Гүлүмкан Акунова турганын айтат. Эме барго мегера деген сөз, ошо аялдар баатым эле үйүнө баргандан коркушат да. Бир эки кишиникин билем ба, үйдөн кичине ичип алып үйүнө жеткирип барсак, анан учуп чыгышты бир убакта. Акасы тий аял кууп чыгыптыр да. Ошондой аялдардай болбой, үйгө барганда баарын тозуп эметип. Анан кийин башка жагынан да бул да политехте иштегенде, ошон үчүн ошо иштегендердин баарын жакшы билет. Бүт досторубуз биздики общий. Поэтому мындай бир бирибиз менен оңой эле сөз табышып жүрдүк. Мындан тышкары алтын тоюн белгилешип жаткан бул үй бүлө жаш түгөйлөргө кеп кеңешин берип, үй бүлө институтунун сакталышына жуптардын бири бирине болгон ишеними биринчи кезекте болуусу керек деген пикирде. Себеби түгөйлөрдүн шартка байланыштуу эки мамлекетте бири биринен алыс жашап калган күндөрү болгон, бирок эч качан ишенимдери жоголгон эмес. Анан бир эмен айтып кетем, мен Москвада көп жыл болгом да, студент болуп, анан аспирант, анан докторант. Студент, аспирант болгондо мен өзүм тиякта болгом, Гүлүмкан берде болчу. А вот докторантурада бир болдук да. Анан Москвада ошо бизге бир кичинекей комната берип, өзүнчө биз экөөбүз, анан кийин балабыз менен да ошо Москвада жашадык. Ал кичинекей болчу беште. Анан баягы эң кыйын жылдар, баягы эч нерсе жок. Конечно, эми ар кандай бателебимдей уруша кетебиз, анан эле бир пастага айрат сүйлөшүп калабыз,
Анан турмушта андай болбосо болбойт экен да, анан уруша кетип, анан ошого эле азыр жаштар ушундай болот, урушуп койду болду кетип калат да. А андай болбош керек экен да. Жана оор басырыктуу деген ошо да. Кайта болсоң дагы баягы таш түшкөн жеринде оор дегендей көтөрүндүү болуп, жакшы түшүнүп ошонуп жашаш керек экен да. Айта кетсек, бүгүн өлкө аймагында карылар күнү белгиленип жатат. Ага ылайык бакыт өргөсүнө чогуу жашагандарына 50-60 жыл толуп, төрдүн көркү болуп, бир гана өстүргөн балдарын эмес, жумурай журтка үлгү болгон түгөйлөр чогулушту. Алар жаштык кезин биреттеп, салтанаттуу түрдө нике шакегин тагынышты. Бөтөнчө Ысык Көлдөн келишкен чогуу жашагандарына 67 жыл толгон түгөйлөр көпчүлүктүн көңүлүн өзүнө бурду. Кетөбүзгө барбаш жерден бир айылдан бул ишини жакшы көрүп калдым эми. Рактан көрүп калдым да. Сүйлөшөйүн деп барып сүйлөштүм. Адеп сүйлөшкөндөн кичине чойкоктоп ошентип токшойт. Анан мен дөөлөт аскерден келдим мен. Үйлөнүп алып оокат кылалы. Турмуш кыйын болуп турат деп ошентсем. Бүртүктеп коем анан кайра көңүлдөн көнсү калды. Чабатканыбызга 66 жылдан 67-чи жылга карады. Июнь айынан тартып, июлдан тартып. 12 балалы болдук. Неберем 35, чөйрөм 34. Балдар чоңойду, барып бала чакалы болушту. Кыргызстаныбызга тынчтык берсин. Кыргызстаныбыз тынч болсун. Карылыктын сересинде кадыры артып, бакыт өргөсүнө келип, кайрадан нике шакегин тагынып, алтын тойлорун өткөрүп жаткан түгөйлөр өзгөчө толкундуулар болуп жатканын жашырышкан жок. Алар өрнөктүү өмүр сүрүү, узак жылдардагы турмуш жолу оңой олтоңго турбаганын белгилешти. Турмуштун жашоонун ачуусу, таттуусу болуп калат. Баарчылык, токчулук болот, баарына чыдаш керек. Эми үй бүлө кургандан кийин өйдүлдөй болот, ар жак өйдүлдөй болот. Ошон үчүн биринчи токтоо, сабырдуу, кечиримдүү болуш керек. Анан самиган баягы сезим болуш керек ичине. Узак жылдар кол кармашып, чогуу түтүн булатып, турмуштун ачуу таттуусунда бирге таткан улуу муундун басып өткөн жолу ар дайым жаштарга өрнөк үлгү. Алардын эриш аркак жашоосунун сыры бири бирин түшүнө билүүсүндө. Мындан улам борбордогу бакыт ордосунда бул сыяктуу салтанат жыл сайын уюштурулуп келет. Айтурган Жапаркулова, Мурадел Муратбеков, Ньюэ ТВ. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамга кол койду. Бул мыйзам жергиликтүү кеңештердин депутаттарынын санын белгилейт. Ага ылайык Бишкек жана Ош шаардык кеңештери ар бири 51 депутаттан турат. Башка шаардык жана айылдык кеңештер шайлоочулардын санына жараша бекитилет. Эгер шайлоочулардын саны 20 миңден 70 миңге чейин болсо 31 депутат, андан жогору болсо 41 депутат шайланат. Мыйзамды жогорку кеңеш 19 сентябрда кабыл алган. Административдик аймактык реформадан кийинки жергиликтүү кеңештерге шайлоо 17 ноябрга белгиленген. Бул шайлоодо айылдык кеңештердин депутаттыгына талапкерлер шайлоо күрөөсүнөн бошотулган. Ал эми шаардык кеңештерге катышкан саясий партиялардын шайлоо босогосу 7%дан 5%га түшүрүлгөн. Министрлер кабинетине караштуу транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамды каттоо боюнча мамлекеттик агенттиктин директору Рустам Жокоев кызматтан алынып, анын ордуна Улан Карыпбеков дайындалды. Тиешелүү буйрукка президент Садыр Жапаров кол койду. Бул тууралуу президенттин администрациясы кабарлады. 44 жаштагы Улан Карыпбеков 2023 жылы мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча агенттигинин жетекчиси болуп иштеген. Ага чейин улуттук коопсуздук комитетинде эмгектенген. Кыргызстан 2024-2025 жылдарга күз-кыш мезгилине Түркмөнстандан 1 миллиард 700 миллион киловатт-саат жана Казакстан менен Орусиядан 1 миллиард 700 миллион киловатт-саат электр жарыгын сатып алат. Ал эми Өзбекстандан 500 миллион киловатт-саат сатып алынарын, жалпы 3 миллиард 900 миллион киловатт-саат электр энергия импорт болорун Кыргызстандын энергетика министри Таалайбек Ибраев 1 октябрда 1 радионун эфиринде айтты. Министрдин сөзүнө караганда
жылында Кыргызстан быйыл 17 миллиард 800 миллион киловатт-саат электр энергиясын колдонот. Өлкөдөгү гидроэлектростанциялар менен жылуулук электр борборлору өндүргөн электр жарыгы керектөөнү толук жаппайт. Алыскы райондордо көмүр, анан электр жарыгы эле колдонулат. Мектеп, балабакча, оорукана баары тең электр энергиясы менен иштейт. Ушундан улам өлкөдө электр жарыгын колдонуу жылдан жылга 400-500 миллион киловатт-саат көбөйүп жатат, деди ал. Ибраев Токтогул суу сактагычында 13 миллиард метр кубтан көп суу топтолгонун, бул өткөн жылга салыштырмалуу 1 миллиард 200 миллион метр кубка көп экенин жана кышында жарык үзгүлтүксүз берилерин айтты. Кыргызстанда жайыттарга мал жайууга чектөө киргизилет. Бул тууралуу айыл чарба министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда жайыттар интенсивдүү пайдаланылып жаткандыгына байланыштуу кунарсыздыкка учурууда. Ушул маселени чечүүнү көздөп, суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлиги жергиликтүү мамлекеттик органдарга жакынкы жайыт жерлерине мал жайууга чектөө киргизүүнү сунуштады. Бул өз кезегинде жайыттарды жакшыртууга жана азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылууга түрткү берет. Айтылат маалыматта. Чектөө кийинки жылдын 15 апрелинде башталып, 2027 жылга чейин киргизилет. Бүгүн жергиликтүү деңгээлдеги тажрыйба жана потенциалдуу мүмкүнчүлүк аталышындагы климаттык форум өттү. Өкмөттүн программасын ишке ашырууну көздөгөн иш-чарага жергиликтүү коомчулуктарынын 200 жакын өкүлү чакырылып, анда климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүүнүн жолдору, негизги көйгөйлөрдөн тарта буга чейин көрүлгөн аракеттер талкууланды. Негизги максат 2030 жылга чейин Кыргызстан парник газдарынын чыгарылышын 44% кыскартып, 2050 жылга карата өлкө көмүртектин нейтралдуулугуна жетишүүгө аракет кылат. Буга чейин республика боюнча атайын тандалып алынган 1700 ашуун коомчулуктар климаттын өзгөрүшү боюнча окутулган. Алар алган билимин жайылтуу үчүн жергиликтүү деңгээлдеги 650 ашык түшүндүрүү иштерин жүргүзүшкөн. Климаттын өзгөрүшү болуп аткан бул факт. Биз муну мунузга алышыбыз керек жана ушул климаттын өзгөрүшүнө биз ыңгайлашыбыз керек. Бүгүнкү күндө биз ушул иш-чараны уюштуруп атканбыз. Ушул 7 областтагы коомчулуктарды чогултуп, алардын ушул коомчулук өзү кандай алдын алуу иштерин аткара алат, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары кандай иштерди аткара алат жана ушул мамлекеттик органдар кандай саясат жүргүзөт, ушуну пикир алмашуу, баарлашуу болуп жатат. Өзүңүздөр билгендей, мына акыркы 2 жылда эле мына жаан чачын көбөйүшү, селдердин капташы, же болбосо башка облустарда кургакчылык болуп атат. Жүрөк хирургиясы жана органдарды алмаштыруу илимий изилдөө институтунда тубаса шал оорусу менен төрөлгөн 15 жаштагы баланын жүрөгүнө уникалдуу операция жасалды. Дүйшөмбү күнү жандандыруу бөлүмүнөн чыгарылган бейтап учурда дарыгерлердин көзөмөлүндө. Бейтап учурда өзүн жакшы сезип калгандыктан бир аптадан кийин үйүнө чыгаруу пландалууда. Уникалдуу операция дарыгерлердин баа жеткис эмгеги тууралуу алдыдагы материалда. Жүрөк хирургиясы жана органдарды алмаштыруу илимий изилдөө институтунда тубаса шал оорусу менен төрөлгөн 15 жаштагы баланын жүрөгүнө уникалдуу операция жасалды. Бейтап операциядан кийин 3 күн жандандыруу бөлүмүндө жаткырылып, кече гана палатага которулган. Учурда аны апасы карап жатыптыр. 5-6 саат болсо керек деп ойлогомуз анан. Өтө узак болуп кетти эле анан. Оюз кар нерсе келди. Ошо чыккычаат болдук. Эмне болот экен, кандай болот экен деп, бирок башында эле эскерткен эме тяжелый операция депчи. Анан ошого эме сааты көп болуп кеткенде кишиге кыжаат болуп эмне болуп атат экен деп ушинтип ошо врачтар жакшы, колу жеңил жакшы экен, ушу врачтардын эмеси менен жакшы болуп кетти, Кудайга шүгүр. Уктап атат бул. Дарыгерлер тубаса шал оорусу менен ооруган 15 жаштагы бейтапка жүрөктөгү аорталык кан тамырдагы сейрек кездешүүчү коно деген диагноз коюшкан. Текшерүү учурунда баланын жүрөгүндөгү аталган клапан таш болуп өзгөрүлүп кеткен. Бул кандын айлануусуна тоскоолдук жараткандыктан жүрөктүн карынчасындагы кан басым менен толто кан тамырдагы кан басымдын айырмасы 100 миллиметрден ашканы аныкталган. Ак халатчандар мындай учурда чандагана жасалуучу операция болоорун айтышат. Жасалма клапан дегенибиз бул темир аралашкан нерседен жасалган. Ал чоңойбойт, кичирейбейт, бир эле размерде болот. Биздин хирургтардын арасында мына Мурат Курманбекович, Азат Куанышбекович
тын астында чоң жумуш турду, ошол жерге, кичинекей жерге кантип ошол бир размердеги, то есть туура келбеген клапанды кантип отургузуу маселеси турат да хирургда. Мындай операциялар иштелип чыккан дүйнө жүзүндө. Но иштелип чыккан менен бул оорулуу адам үчүн операцияны көтөрүп чыгуу чоң маселеге турган жумуш болуп эсептелинет. Операция жалпы 12 саатка созулуп, анын 4 сааты баланын төш көңдөйүн жүрөккө чейин ачууга кетсе, 4 сааты жүрөктөгү клапанды кесип, жасалма шакекти орнотууга жумшалган. Эки клапанды алмаштырып, механический клапан койдук. Адан сырткары үчүнчү клапан болсо, бул пластика жасалган. Пластика деген бул клапандын өзүнүн клапаны калат, бул аны мындайча айтканда ремонт болуп жасалат да. Ошо үч чоң, бул чоң операция болгон себептен жанагы уникалдуулугу бул клапандын размерлери бат жанагы клапандын шакекчесине батпаган. То есть механический клапан шакекчеге батпаган себептен ошол шакекчелерди кесип атайын өзүнүн перикарды, то есть перикарддан алып жасалып ошол жер кеңейтилет. Бул операция чанда гана жасалып, операциядан кийин бейтаптын жакшы болуп кетүүсү узакка созулат. Анткени сейрек кездешкен илдеттин калыбына келүүсү оор. Бул операциядан кийинки чыгып кетиши абдан оор да негизи эле. Эмне дегенде мындай оорулар аябай аз кездешет. Аз кездешкенде да клап операциянын өзүнүн объему, то есть көлөмү чоң. Ошол себептен канчалык көлөмү чоң болсо, операциянын риски көбүрөөк болот. Бейтаптын жашы өскөн сайын жүрөк да чоңойгондуктан операция маалында бул эске алынганын кошумчалады. Учурда оорулуунун абалы жакшы болгондуктан бир жумадан кийин үйүнө чыгаруу пландалып жатыптыр. Белгилесек, мындай уникалдуу операция өткөн жума күнү жасалган. Акылай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, New TV. Кыргызстанда жылдын мыкты мугалими жана жылдын мыкты тарбиячысы сынагы башталды. Бул тууралуу билим берүү жана илим министрлиги билдирди. Бул чоң байге коюлган жана мугалимдер масштабдуу түрдө катышкан алгачкы сынак. Биринчи орун алган мугалимге Бишкектен Батирдин ачкычы тапшырылат. Сынактын максаты башталгыч, негизги, жалпы орто билим берүү уюмдарынын мамлекеттик жана муниципалдык жогорку кесипкөй кадрдык курамын түзүү. Ошондой эле натыйжалуу практикага ээ таланттуу чыгармачыл педагогдорду аныктоо болуп саналат. Иш-чара Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн жана билим берүү системасынын 100 жылдык маарекесинин алкагында өтүп, 5 октябрга чейин созулат. Бишкекте көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине мүчө өлкөлөрдүн балдары үчүн ачык Дельфи оюндары старт алды. Майрамдык иш-чара Бишкек мэриясы тарабынан уюштурулуп, ага Азербайжан, Армения, Беларусь, Казакстан, Өзбекстан, Россия, Түркмөнстан, ошондой эле Кыргызстандын 7 облусунан чыгармачылык сынактардын жеңүүчүлөрү жана Бишкек Дельфи оюндарынын жеңүүчүлөрү катышууда. Тактап айтканда, 7 жаштан 14 жашка чейинки жаш таланттар элдик, классикалык жана заманбап искусствонун 11 номинациясы боюнча ат салышат. Оюндардын жеңүүчүлөрүнө ар бир номинация боюнча алтын, күмүш жана коло медалдар, ошондой эле кесипкөйлүгү үчүн дипломдор ыйгарлары кошумчаланды. Оюн жумарын аягына чейин созулат. Оюндар эми көп жылдан бери өтүп атат. Анан бир гана Бишкек шаарында балдар Дельфи оюндары биринчи жолу, анан негизинен өзү дагы биринчи жолу бул оюндар ушундай деңгээлде, эл аралык деңгээлде биринчи жолу өтүп атат. Анан өткөндө жаштар Дельфи оюндары өткөндө сунуштама түшкөн кеп түшкөн Бишкек шаарына, ушул Бишкектен өткөрөлүк дегенди. Анан биз өзүбүздүн дагы мындай өзүбүздүн дагы талапкерлигибизди көрсөткөн болчук бул иш чарага. Анан жыйында каралып туруп Бишкек шаары тандалган болчу биринчи балдар Дельфи оюндарын өткөрүү боюнча. Анан азыр болсо мынакей биринчи жолу биринчи оюндары Бишкекте өтүп атат. Ушул элдик рудо багыты боюнча аябай жакшы накай даярданып, бүгүнкү күндө ушул ачылыш аземинде күтүп тургандагы учурубуз. Меня зовут Гаева Мия, я представитель Казахстана, и мы участвуем в категории народные танцы. Ушул менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.